тоолуу кышкы туризмге ыңгайлуу өлкө. Алай районунун тоо койнундагы Аккыя лыжа базасы деңиз деңгээлинен 2460 метр бийиктикте орун алган. Кышкы эс алуучулар Ош шаарынан, региондордон агылып келүүдө. Ошолай жолунун 70-чакырымындагы чыйырчык ашуусу кышкы туризмди өнүктүрүүгө ыңгайлуу. Соңку жылдары жергиликтүү туристтер дагы тоо лыжа базасында эс алууга кызыктар. Ашуунун койнундагы Аккыя муз тебүү базасы 3 жыл алдан түптөлгөн. Бүгүнкү кезде инфраструктуралык абалы жакшырып, узундугу 850 метр аралыкты түзгөн асма жип жолу орнотулган. Элеттеги жеке ишкер Нурбек Жусубалиев тоо койнундагы 5 гектар аймакты ижарага алып, жайкы кышкы эс алуучу борборуна айландыруунун үстүндө. Жакынкы жылдары мамлекеттик банктардан 50 000 АКШ доллары пайызы төмөн насыя алууну көздөп жатат. Пайызы төмөнүрөөк кредиттер берилип атат, насыялар. Ушуларга даярдап койгонбуз бир 50 000 долларга. 50 000 долларга долбоор даярдаганбыз. Биринчи этаптан өттүк. Экинчи этабы ушул февралдын аяктарында болот. Декабрдын 20-сынан ушул март айларына чейин сезон болот. Анан ушул кыргызстандык жарандарды келип тоода эс алдырууну пландаштырып атабыз. Андан кийин бул кышкы сезон болуп атат. Анан жайдын күнкү дагы бир долбоорлор даярдадык. Жайдын күндө бакында бир мягкий горка деп коет, ошондой үйлөрдү алып келип коюп, жайында да эс алып турган пландар бар. Эс алуучулардын агымы ишемби жана жекшемби күндөрү көбөйөт. Жашы өткөн курактагы эс алуучулар баллон менен аралыгы 1 чакырымга чейин муз тебет. Спорттук дене түзүмдү чыңдап, моралдык эргүү болорун Дубандын чар тарабынан келген кардарлар айтат. Тоо лыжа базасында коопсуздук чаралары толугу менен каралып, үй бүлөлүк эс алууга дагы ыңгайлуу. Ош областы боюнча жалгыз канаттуу дорога удобствосу менен түзүлгөн эс алуучу жай деп айта алам. Бул жерде движок менен иштеген канаттуу дорога, светке байланышсыз эч кандай удобстволор түзүлгөн, техника безопасность каралган, баардык жай жакшы болгон үчүн биз жылыга ушул жерге келебиз. Бийик тоолорубуз турат, ошолорго чейин канаттарды чыгарып өнүктүрсө болот. Кышкы туризмдин келечеги Кыргызстанда аябай кенен. Бул башталыш эле деп мен эсептейм. Бизнесмендерибизге мүмкүнчүлүк берип, бизнес проекттерди жазып, муну көп адамдардын, көп агаларыбыздын демилгеси менен ишке ашырса болот. Сыздыгы өтө деле коркунучтуу эмес экен. Жакшы экен, аябай. Условиялар жакшы экен, пешком чыгып кеткенсиң. Бизге аябай жагып атат. Мына балдар менен келген үчүн балдарыбызга да жагып атат. Арина, сага жагып атабы? Ооба. Жакты, Чакан ишкерликти колдоо алкагы бирдемден башталат. Жергиликтүү аймактын жашоочулары жуманын эс алуу күнүнө келүүнү адатка айландырган. Муз тебүү базасында коопсуздук жагдайларга өзгөчө көңүл бурулган. Жаш балдар үчүн дагы атайын баллон тилкелери бар. Таза аба, бийик тоодогу кооздук ар бир жанды кызыктырбай койбойт. Кышкы туризм мезгили декабрь айынан тарта март айына чейин уланат. Кааласаң ысык, ичинде отурсаң болот экен, кааласаң сыртында эс алуучу жерлери бар экен. Бул акчалары дагы багы ар бир адамдын өзүнүн чөнтөгүнө жараша болот экен. Аябай жакшы шарттар менен түзүлүптүр. Негизи бул жерде мындай жергиликтүү бийлик дагы кол кабыш кылып койсо, Алай жергесиндеги бир көрүнүктүү туристтик база болуп калмак деп эсептейм да. Көбүрөөк канаттуу дорога болсо, ыңгайлуу шарттар түзүп берсе, караколго кошулган жерлер бизде ham Ошто болсо экен дейбиз да. Биздикилер көбүнүн мүмкүнчүлүгү жок да. Ал жака барганы ошол бизге Ошко жакыныраак ушул жак экен. Ушул жака келип кеткенге ыңгайлуу болот дейм да. Иш илгерлеп турса, кардарлардын талабына жараша шарт түзүп, жергиликтүү ички туризмди өнүктүрүүгө салым кошууну ишкер максат кылган. Тоо койнундагы жайда улуттук тамак ашашканасы уюштурулуп, кардарлар каалаган тамагын буйрутмай берсе болот. Биздин тоолуу район болгон үчүн мына высокогорный. Кар ушу декабрдан баштап эле болду. Ошондон бери эле тепкендер аягы үзүлбөдү, Кудайга шүгүр, келип эле атышты. Бул жерде улуттук тамактардан курут эзип коебуз, куймак. Анан кийин келгендер да заказ беришет, ар кандай өздөрү. Келип тамак жасашы шарттарыбыз бар. Печке отту жагып коебуз, ысык.
Өлкө аймагында эл аралык туристтерге ыңгайлуу 25тен ашуун тоолуу жа базасы бар. Кыргызстан 9 жолдун тоомунда Улуу Жибек жолунун боюнда жайгашкан. Адам суктанарлык кооз жаратылышы, асман тиреген тоолору туризм тармагынын келечегин айгинелейт. Туризм мамлекеттин экономикасынын бирден-бир кирешелүү тармагына айланышына толук негиз бар. Бирок ал үчүн дүйнөлүк стандартка төп келе турган инфраструктуранын өнүктүрүү зарыл. Аккая тоолуу жа базасы чоң пландын үстүндө иштеп жатат. Кышкы эс алуучуларды Аккая тоолуу жа базасы ар дайым кабылдайт. Абдумалик Базарбаев, Белек Мусаев, Ош ТВ.